Мамлекеттик токтоо даярдыгы боюнча Нарын областында алдыңкы орунду ээлеп келет. Учурда райондук аскер комиссары болуп майор Урманбетов Уланбек Асанович жетекчилик кылууда. Кийинки келе жаткан жана Кочкор райондук ички иштер бөлүмү. Начальниги Мырзалиев Мелис Абдысеитович баштап келатат. Кийинки парадтын көркүн ачып келе жаткандар өрткө каршы кызматы жана өзгөчө куткарган бөлүмү келе жатышат. Түлүмбаев Ринат Сабырбекович жетектеп келүүдө. Афган, Баткенчил ветерандар келе жатат. Парадты жетектеп келе жаткан Ооган согушунун катышуучуларынын төрагасы, запастагы майор Кулманбетов Сабыржан Азамбекович. Ошондой эле бир катар толуктап Чернобыль апатынын катышуучулары дагы келе жатышат. Улан, Улан. Эй, Улан. Улан дейм. Кийинки келе жаткан мектеп окуучуларынан турган милициянын жаш достору отряды райондо, облустта, ошондой эле республикага чейин барып көптөгөн ийгиликтерди жараткан окуучуларга ийгилик кааламакчыбыз. Ура! Инспекциялар үчүн адамдан өткөн асыл жана жогору зат жок. Ал эми парадтын көркүнө көрк кошуп, өзгөчө шаң менен келе жаткан райондук Малдабасан Мусулманкулов атындагы Балдар искусство мектеби. Ура! Бул мектеп 1966-жылы түптөлгөн мектеп, 16 ийрим боюнча иш алып барат. Анда 27 мугалим эмгектенет. Учурда 400гө жакын улан кыздар билим алууда. Искусство мектебинин окуучулары көптөгөн конкурстарга катышып, көп ийгиликтерди жаратууда. Ошону менен бирге окуучулар Кипр, Туркияда болуп өткөн конкурстарга катышып, жеңүүчүлөр болуп келишүүдө. Искусство мектебинин мугалимдери жана окуучулары жакынкы арада өтүлүүчү экинчи дүйнөлүк көчмөндөр оюнунун ачылышына 42 комузчуну даярдашып, кызуу иш аракеттер жүрүүдө.